Бул тез жардам унаасы Ford Transit автомобилдин базасында түзүлгөн, куралган. Бизге негизи кузов келет, голый кузов келет. Анан биз аны өзүбүз перепрошение кылып, ичине керектүү бардык шкафчиктерин, инструменттерин, ножкаларын керек болсо, жана каталкаларын бүт бардын өзүбүз толугу менен биздин заводто жасалып чыгып коюлду да. Бул автоуна класс Б класса. Буга азыр биз ИВЛ аппаратын кошсок, бул реанимобиль катары деп эсептесе болот. Эмне дегенде биз жанагы тендер болот, мамлекет тендер болот, ошонун талаптарын негизинде буну чогултканбыз. Ошол талаптарга жооп бере турган кылыпчы толугу менен. Биздин мүмкүнчүлүгүбүз Ford Transit'тин гана базасында эмес, биздин мүмкүнчүлүгүбүз андан сырткары Газель бизде ремонту да жеңил, запчасттар да доступный болгонун тетиктери. Ошого биз Газель Next'тин базасына чогултабыз. B класс, C класстагы скорый машиналарын, андан сырткары A класстагы Lada Largus'тун базасына чогултабыз. И ошондой эле Газелдин 4 выды деп 4 дөңгөлөгү тең жанагы горный местностторго, тоо аймактарга жарай турган биз чогултканы мүмкүнчүлүгүбүз бар толугу мененчи. Бизге шасси келет, кузов келет, калганын бүт баарын өзү коебуз. Айнектерин, терезелерин ичиндеги бүт жабдыктарды өзү коюп чыгабыз толугу. ИВЛ аппараттар деле өзүңөрдөн чыгат болуш керекпи? ИВЛ аппараттар азыр биздики ушул учурда разработка болуп атканына байланыштуу биз российский разработкада ИВЛ алып келип коюп турдук убактылуучу, бирок кийинкилерине биз өзүбүздүн коебуз. Будущи азыр серийный производствого, биз буну биринчи чогултуп көрдүк, балдар үйрөндү, өзүбүз да колубуздан келгенибизди өзүбүз да көрдүк. Анан сырткары биз тендерге кырча турган максатыбыз бар эле негизичи, бирок алардын бирок талаптарына биз жооп бере алганына байланыштуу, алардын шарттары өтө жогору болгонуна байланыштуу биз катыша албай калдык да мындайкындачы. Анан ошого кийинкилерин биз ойлойбуз уже бир 80-70% биздин өзүбүздөн болуп калат, уже чыга тургандарчы. Ошол ИВЛ аппараттар да өзүбүздөн чыгып калат. Буюрса план боюнча рентген аппараттар дагы бүт переносной бүт өзүбүздөн чыга турган пландарыбыз бар. Азыр бир нускадан бирөө эле же дагы улантылабы? Азыр бирөө эле, бирок азыр биз дагы 10 чыгаруу максатында уже ишин баштадык. Бизде азыркы учурда уже мындай орусча заказдарыбыз бар. Негизи частный мекемелерден чыгып атат. Андан сырткары азыр баягы ковидке байланыштуу, пандемияга байланыштуу көп жанагындай уюмдар бар экен. Элдер өздөрү чогулуп эле ошо биз алып берейин дедик эле, ошо өзүбүздүн больницабызга, өзүбүздүн айылыбызга көбүнө көп жерде адамдар ооруп калса скорый помощь барганы шарт да болбой калат экен. Же болбосо бир районго бирөө эле болот, бирөө мен мындай грубо айтканда бирөөгө барса экинчиси өлүп жата бере турган болуп атат да шартча. Ошого элдер өздөрү чогулуп заказдар берип атат бизге. Ошону бизге ушундай жасап бергиле деп. Азыр бизге 10 заказыбыз бар, 10 машинага. Арасынан 7 Б класс, бирөө С класс, анан 2 А класстагы машиналар. План боюнча биз күнүнө бирден чыгарганы мүмкүнчүлүгүбүз бар. Күнүнө бирден болгон айына 30. Эмне дегенде серийный производство бул жеңил да, бирден чыгарып нөлдөн чыгарган бул оор. Биринчиден билбейсиң кандай, бардыгын биринчи жолу коюп көрөсүң. А серийный болгондон кийин уже бар детальдар, например, бир айда 30 машина чыгарабыз десек, 30 машинага ылайыктуу сразу жабдайлар жасалат, бардык оборудование тетиктери 30 машинага ылайыктуу заказ берилгенине байланыштуу. Балдардын санын көбөйтсөк күнүнө бирден биз чыгарганы проблема жок. Айына 30 чыгарганы сөз жетет биз.